Мына, урматтуу туугандар, ошо биз ошону жакшылап билели, намыстуу болойлу. Ошо мына өзүбүздүн элибиз үчүн, элибиздин мына жүрүш турушу, жаштарыбыздын, биздин намысыбыз ушул. Биздин мынагу тартибибиз, биздин үй коомубузда жанагындай бандиттик, сойкулук, аракечтик, наркомания, дагы жана голубой, ошонун баары биздин намыс, урматтуу. Ошо менен күрөшүш керек. Ошо биз намыс болсо, тыйышыбыз керек. Мынагу бейчеки жүргөндү, мынау сойкуканалар, баары биздин намыс, тыйыш керек. Биз баарыбыз чыгыш керек. Алла Таала, эми пайгамбарыбыз айткан: ким мункарды көрсө, колу менен токтотсун, колу менен токтотсо, ушу бүт күчүн жумшасын деп, болбосо тили менен токтотсун деп. Мына ошон үчүн биз баарыбыз аракет кылыш керек, ошондой жаман нерсе бизде болбосун, коомубузда. Анан биз мына ата энебизди жакшылап карайлы, тирүү жүзүндө карайлы. Ошолор тирүү жүзүндө кор болбосун, элдер келип күлбөсүн: «Эй, ана балаң оякта жүрүп кутуруп, сен болсо да кийимиң бар жыртык», — деп. Ошол биздин намысыбыз. Аялдарыбызды карайлы, жылаңач жүрбөсүн көчөдө. Ошонун баары биздин намыс, карайлы, анткени биз суралабыз ошон үчүн.